Биринчи бул жерден такпайын уруп же бир аракет кыла элегибизде жардам берген. Ондогу жардамы жакшы эле жардам берген. Мунан кийин бүтүп калган маалда энди же пул бере албаймын деп, семот, шагал, дагы эмне устаян берейин дегенде, мен ынабаганмын. Ушунча болгучаңды ушул жерде балдар иштеди, олар өздөрү иштесин энди деп, устасын алган эмесмин. Ошо майда чүйдө таштатып берген. Кийин дагы, анан кийин мынау биздин мынау талааларчы, балдар, өзүңөр андай өтүп кетип бараткандай карагыла. Мен түшүп кетсем, боюм көрбөй турган арыктарды алики чөмүчү менен казып коет. Ошондой жерден мен ондо телекте аякта бир шыйпаңды окутканмын. Ошол жака адам өтө албай атканда, майда кыздар өтө албай атканда, прям сонун кылып көпүрөлөрдү салып берген. Ыраса жакшыраак кылып, эки жагын тосуп, мына жактарын кадимкидей кылып. Анан мына ушу элде биринчи эле келгенде ар бир неме үйлөргө мындай эмне, мындай колу жука үйлөргө же болбосо көп балалуу үйлөргө бир каптан ун таштатып берген. Ону бирөө ам жеген эмес. Ошону өткөндөгү али кошо жүргөн бала алып келип туруп, тирмени кылып туруп, ошол үйлөргө таркаткан. Мынау талаада бизде мына ушундай неме болгон жерлерге жардам берген адамдарга рахмат айтамын мен. Ана шаарда иштебен пулду таап атат, башка болуп атат. Мисалы үчүн, биз мынау талаада огород эксекчи, жер айдатканыбыз эм чыкпай калат кээде. Ошону караган адам ошол бала. Өзүм эми тааныбайм, эми чындыгында бир эки неме кылганмын, көргөнмүн, азыр тааныбайм. Чындап, мен бир оң көргөн адамды эми тааныбаймын, атын эми эсимден чыгарып коем. Эми ошондой элге жардам берген, мына жакта кыйналгандарга жардам берген, мына Алланын үйүнө жардам берген адам адамгерчилиги бар адам. Онун аркасынан түшкөндөрдүн, ол баланын иши илгери болсун, онун аркасынан түшүп чукугандарды башы тескери эле болсун. Качан болсо мына жерге жардам бергендердин аркасынан жеди деп түшүп алат. Жебеген жердин тагы өздөрү жеп жеп алып туруп, анан кийин башкага сылып алышат. Төрттө ушундай документ алып берген окутуучуларым бар. Булар окутат аялдарды. Эмнеге дегенде, мына талаадан шаарга барып окуй алышка дараматы жетпегендер бар, анан эри уруксат бербегендер бар, баласынан чыга албагандар бар. Кудду ушу өздөрүндөйлөрдү мына ушул жерде окутушат. Мына каналарым ям кирип көрүп чыгышка акың бар, ошону ям тартып кет. Ошолорду окутат. Булар шаарга бара албайт, акча сарп кыла албайт. А бул жерде биз жөн гана маалада окутуп атабыз. Эмнеге маалада окутуп атабыз? Маалада мынабу отурган жерлеринде мына балдарды тартипке чакырып, кыздарды тартипке чакырып, адаптан айтып, биз тартипке чакырыш үчүн окутуп атабыз. Биз алигидай бул динде эч кандай диндин зулумдук жок, жакшылык жолго тартыш. Онон дагы биздин өзүбүздүн адамдык сапатыбыз менен эм бирөөлөрдү мына жака мындай бол, ана жака андай бол дешке, ушу дин тууралуу эм өзүбүздү Алладан коркконубуздан ошолорду жакшылыкка тартабыз. Биз окутуп аткандар эм бир жерде отурса, бирөө мынандай десе, жок, ондой эмес, мынандай, тилиңди жакшыга бур, бирөө менен жакшы мамиле кыл дешке үйрөтүп атабыз буларды. Аузубиллахи минашшайтонир-рожим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, алхамдулиллахи роббил аламин вал оқибатил муттақин. Ассалату вассаламу ала расулихи Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Амма бa'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsizlar siz bizni shu mana shu darsxonamizga, bizni mana shu qishlog'imizda ochilgan kichkinagina darsxonamizda shu qishlog'imizni elini Allohni tanitish uchun, islom dinini o'rgatish uchun shu darsxonalar elni yordami bilan, shu deputatlarimizni yordami bilan mana shu darsxonalarimizni ochdik. Bu yerda bizda boshlang'ich mana o'qituvchilar xonasi, mana shu ko'rib turganinglar. Bu yerda mana bizni. Qur'on kitoblari turibdi, Aloviddin domlani kitob, Qur'on kitoblari. Ana shu birinchi o'quvchilarga muallim sonidan dars berib, keyin ularni Qur'onga tushgandan keyin har bir suralarni Aloviddin domlani, shayx Aloviddin domlani Qur'on chiqargan tafsir Qur'ondan foydalanib tafsirlarni o'rgatib boramiz. Tajvid o'rganiladi. Undan keyin mana bu yerda Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni, shayx domlani Kifoya kitoblari bor, uch tomlik, shundan darslik qilib dars o'tamiz. Keyin mana aqoid kitobimiz bor, sunniy aqidalar, ya'ni mana shu aqoid kitobimizni darslik qilib o'tamiz. Bizga mana shu nimani ochishimizda Imom Baqit madrasasini filiali qilib ochganmiz. Bizga ana shu yerdan programmalar tuzib bergan, ana shu yerdan berilgan programma bo'yicha biz darslar olib boramiz. Mana kitobimizda vasatiya deb qo'yadi, bu hayot yo'li. Hayot yo'lida qanday nimalar bo'lishliklarini o'quvchilarimizga o'rgatib boramiz. Endi bizda boshlang'ich. Keyin bizdan keyin bu yerda yana o'qiyman deyilsa, marhamat, shaharga borib, katta-katta madrasalarimiz bor. Ana shu yerda darslarni davom ettirsa bo'laveradi.